Мэр Жеңишбек Токторбаевдин Ош шаарындагы учурунда ар кандай себептер менен менчиктештирилип кеткен социалдык объектилерди кайтаруу боюнча демилгесинин негизинде тиешелүү иш аракеттер уланууда. Алардын арасында дал ушул биз турган Сүйүнбаев атындагы борбордук стадиондун чыгыш тарабында жайгашкан бул жер аянты дагы бар. Ичинде ар кандай эски курулуштары бар, сырты коргондолуп турган бул жердин жалпы аянты 27 сотыкту түзөт. Кезегинде ушул борбордук стадиондун базасында курулган экен. 2003-жылга чейин бул жерде Ош областтык дене тарбия боюнча мамлекеттик ишканасы олтуруп, ошолор иштетип келген. Андан кийин болсо РАМ деген жоопкерчилиги чектелген коому убактылуу пайдаланууга алган. 2008-жылы бир жеке ишкердин наамына катталып, Ош шаарынын мэриясынын токтому менен жеке менчикке өтүп кеткен. Учурда мэр Жеңишбек Токторбаевдин тапшырмасына ылайык бул жер тилкени кайрадан мэриянын балансына алуу боюнча тиешелүү иш аракеттер көрүлүүдө.